64 000 сомго алыныптыр мына ушул байтал. 64 болду дейт. Канчадан болду, ака, оптом? 5,5дан оптом кетиптир мына эчкилер. Чаңгетке кетти дейт. 5,5дан оптомго сатылыптыр, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү канал катталуучулары. Бүгүн 11 август 2024 жыл. Өзгөн мал базарынан, бир сөзгө мал базарынан сатып алынып чыгып келаткан, мына ушул дарбазадан чыгып аткан бааларды көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, колдор иретинде бир лайктан басып коюңуздар. Реалдуу баалар аябай жакшы просмотр алып атат, бирок лайк баскандар аз болуп атат, туугандар. Лайктан басып коебуз. Сатылдыбы, ака? Канча болду? Экөө 140 000 болду дейт. Мына экөө. Экөөнү 140ка алдым дейт. 70тен болуптур да мындай айтканда. Алып чыгып кетип атат, туугандар. Чекеден көрсөтүп маалымат бере беребиз. Видеонун аягына чейин назар салып туруңуздар. Урматтуу Ош, Жалал Абад областынын тургундары, Өзгөн, Кара Кулжа районунун тургундары, эгер сиздер үйүңүздөрдү мына ушундай сапаттуу кылып жасатам десеңиздер, агабыз, фасадный фирмада иштеген агаларыбызга байланышасыздар. Ушундай сапаттуу кылып үйүңүздөрдү кооз кылып жасап беришет. Андыктан байланышыңыздар. Эгер кимде ким Байтуудан деп байланышса, 100 квадратына 5 квадрат бөлеке акция кылып берет, туугандар. Андыктан өзүңүздөр да көрүп, ушундай сапаттуу, мыкты деңгээлде жасаган агаларыбызга үйүңүздөрдү ушундай кылып кооз кылып жасатсаңыздар болот, туугандар. Экранга WhatsApp связь номерин калтырып коебуз, байланыша бересиздер. Андыктан ушул видеого дагы колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Баардык усталардын акысы, баардык ушул материалдар усталардан кетет, туугандар. Сиздерден болгону үйдү көрсөтсөңүздөр болот, туугандар. Жетелегендер окшойт, точно билбейм дейт. Алып чыгып кетип экен. Точносын билбейм дейт. Канча болду саны? Жигит, сатылбады. Сатылбай калдыбы? Канчага келди эле? А, 110го келди. 110го келди дейт. 110го. Канча болду, ака? Точно билбейм дейт. Канча болду саны? 80 000 сом болду дейт саны. 80 болдубу? 80 000 сом болду дейт. Байтал. А? Эркек па? Эркек экен. Бул 80ге алынды. 80 болуптур. Кыздар, көрөрүз чекеден. Канча болду, ака, кашка? 100 дейт. Канча болду, ака? Ала бука канча болду? 100дөн түшүптүр да, ошо үчөө 100дөн болуптур. Ака, уй канча болду? Ошоп. Айтпай кетти. Канча болду, ака, таргыл уй? 74. 74? 74 дейт мына. Алып чыгып кетип атат. Бул жактан чыктадың. 93, мынанысы 80, а? 80, 93, 80 болду дейт. Эме жакшы алыптыр. 93, 80 болду дейт. Балар. 45 000 сом. 45тен болуптур мына үчөө. Мына жындар. 45тен алыптыр. Канча болду чоң бука, ака? 145 болду дейт. Мына чоң канча болду? Канча болду бул, тууган? 104? 104 000 сом болду дейт. Канча болду, ака, мына уй? 70? 70 дейт. 65 деп койду го. Биз аркасындагы. Сан уй канча болду, ака? Булар 120дан болду. 120дан эркек торпогу менен алыныптыр мына. Алып чыгып кетти. 120дан болду дейт. Кетти бул дагы мына алып чыгып кетти. Мына ургач торпок 33 000 сом болуптур, мына алып чыгып тур. 33кө алыныптыр. Атпайбы? Канча болду, ака? Эне болду? Эне болдан 120 000. 120 миңде мына эки баш эркек торпоктор менен 120 миңден сатылыптыр. Мына эркектер канчадан болду? 45тен дейсизби? 55тен болуптур. Булар канчадан болду, уйлар, ака? 76, 62 дейт. Канча болду, ака, мына буга? 95. 95 болду дейт. 95 болду дейт. Канча болду, ака, бул? 78 000. 78 000 сом болду. Козу канча болду? 9200. 9200гө алыныптыр. Ве ана. Жаш балдар. Сан уй канча болду? Канчадан болду? 66 56. 66 56 болду дейт мына. Жаш кунажындар торпоктору менен мына. Экөөнүн ургач торпоктору менен экен. Жаныбар. Өспүрүм канча болду, ака? 130га кетпеди. 130га бербедим дейт мына. Мына биринчи саан уйду көрүңүздөр, эркек торпок экен. Мына экинчи саан уй. Бул дагы эркек торпогу менен экен. Азыр ээсинен сурайынчы. Канчадан болду, ака, ушулар экөө? 36 болду. Буну 10 болду. Наркы 110 болду. Мына 36. 106. 136. 136 менен наркы 110 болду дейт экөө. Алыныптыр. Ака, канча болду? Сатылбай калды дейт. Мына уй. Канча болду? 80 миң торпогу менен, а? Ургач торпогу менен. Букалар канчадан болду? Булар жетелеген окшойт. Канчадан болду, ака, буйлар? Мындан жетелек экен, точно билбейм дейт. Козу канча болду, аба? Ака? Козу. 10 миң? 10 миң болду? 10 миң болду, эркек козу. 10га алыныптыр. Экөө 200 миң болду дейт. Мына бирөөсүнөн. Канча болду бул? Мына экинчиси окшойт 100 миңден сериге. Канча болду, ака, бул? Бул 85 болду. 85 болду дейт. Ошо нарклары 100дөн болду дейт. Мына 85 болду. 60 болду. Булар жетилген. Канчадан болду? 45? Экөө 145 болду дейт. 72 жарымдан болуп калыптыр. Экөөчү. 81 79 дейт. Мына 81 беки 79. Экөөнү алып түшөт. Канча болду, ака? 70 дейт. 70 дейт. Налабка канча болду? 90 болду дейт налабка. 90 миң сомго алыптыр. Канчадан болду, ака, уйлар? 80 миңден. 80 миңден болду дейт мына. Мына жындар 80 миңден дейт. Кетти. Наркы букка канча болду? Evet, айта айта бушут. Канчадан болду мына ушу? 80ден болду дейт. Окшобой калды го. 80ден болду деп коет. 98ден болду. 98ден. 11 баш. 5 11 баш общий кетти. Чыгып кетти. Чыгып кетти. Мыналар. Эки жаштар. Эки жаштар 98ден кетти. Общий. Түштүм. Бош. Канчадан болду, ака, экөө? 17? Ар бири, а? Ар бири 17ден. Козу канча болду, ака? Козу. 7,5 болду дейт козу. Булар 17ден болду дейт. 7ден. Канчадан болду, ака, кунашындар? 4,5. 4,5дан болуптур экөө тең. Канча болду, ака? 39 миң сом болду дейт мына. 39га алыныптыр. Көрөбүз, акырындан сурайбыз. Насыя болду. Насияга болду, канчага? Ана точно билбейм дейт, бирок насияга алынды дейт мынеки. Бала. Мына ушундай, туугандар, бүгүн Өзгөн мал базарында сатып алынган реалдуу баалар ушундай болуп атат. Каналга катталып, катталып, кол иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.